Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле «Базар жок» каналы. Бүгүн мен Дордойдо, Алкан базарында жүрөм, туугандар. Ушул жерден көрүп турган контейнериңиздер сатылаптыр. Брючный рядтан, угловойдон, ходовой жерден. Мынакей, көрүп турганыңыздардай, азыркы учурда иштейт, туугандар. Ушундай мына угловойдо жайгашкан. Бир аз ылдыйраакты бассаңыздар, Алкан базары мынакей. Бул жака, оң тарапка бир аз өйдөрөөк бассаңыздар, Кербенге бара аласыздар. Мынакей, бул жагы Кербен. Анан чыгышты карай бир аз бассаңыздар, центральный проходко чыгып кете аласыздар. Мына ушундай угловойдо, ходовой жерде жайгашкан. Сатуу себеби: контейнер ээси чет өлкөгө чыгып атыптыр, ошого байланыштуу сатып атыптыр. Баасына 25 000 доллар деп атышат, сүйлөшүүлөр болот. Ээсинин номерин экранга калтырам, звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр, туугандар. Мынакей, ушундай иштеп турган контейнер болгондо дагы угловойдо жайгашкан, 5 тонналык контейнер экен, туугандар. Номери 584-контейнер. Лайктан басып, достор менен бөлүшүп коюңуздар.